Ушул үйдөн келечекте аалим, кари, салих уул кыздар чыгып, Ак Теректи дүйнө жүзүнө тааныта турган перзенттер келишин Алла насип кылган болсун. Yeah, мен Кубанычы койнуна батпай турган учуру. Жакшы, жакшы. Баракелде, мыктысыздар. Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн өзгөчө күн, анткени Ноокат районуна караштуу Кулатов айыл өкмөтүнүн Ак Терек айылынын 54 жаштагы тургуну жалгыз бой Зейнеп эжебиз мына ушундай сонун үч бөлмөлүү, баардык шаардагыдай шарттары каралган үйлүү болуп турган учуру. Бул, албетте, элдин, айыл өкмөттүн жана Ыйман Аманат Нуру коомдук фонду, кайрымдуулук фондунун жардамынын астында 4 миллиондун тегерегинде бүткөрүлгөн үй, буюрса, өтө сонун деңгээлде бүгүн ачылыш аземи жүрүп жатат. Аалымдар келген, айыл өкмөт кызматкерлери келди, ушул айылдын тургундары келди, коноктор келди. Айтор, баардыгынын жүзүндө сүйүнүч, анткени бул эжекебиз буга чейин ушул эле жерде, ачык жерде, сөөрү тапчанда жаздап, кыштап күн кечирип келгенине, бүгүн сүйүнгөнүнө Эй, барбаңыз, келиңиз. кубанычы койнуна батпай турган учуру. Ачылыш аземинен сиздерге баардык обзорлорду тартып беребиз, биз менен бирге болуп туруңуздар. Сиз болуп сүйлөп бериңиз. Ассалому алейкум, апалар, амансыздарбы? Кайрымдуулук фонду мына бүгүн дагы бир үйүнүн ачылыш аземинде турабыз. Ал эми бүгүнкү күндө пайгамбар алейхисалам Меккеден Мадинага хижрат кылып кетип, ал эми качан Меккеге келет экен деп эл күткөндөй, мына бул күндө үй ээси күттү, устаздар, аалымдарыбызды күттүк. Жалпыбыз ушул үйдүн ачылышын көптөн бери күттүк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мээримдүү, ырайымдуу, боорукер улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Ушул улуу Аллах Тааламдын мээрими, ырайымы менен, улуу Аллах Тааламдын фазлы карамы менен, Аллах Таалам сүйгөн, берешен, жоомарт, айкөл, жакшылык кылып жаны тынбаган, жакшылык кылып өзү сүйүнгөн, жакшылык кылып башкаларды сүйүнткөн, ушундай Аллах Тааламдын рахмат назарына бөлөнгөн, Аллах Таалама жакын, пайгамбарыбызга жакын, бейишке жакын, элди сүйгөн, жерди сүйгөн, Аллах Тааламды сүйгөн, пайгамбарыбызды сүйгөн, дин менен жашасам, башкаларга дагы керегим тийсе, мамлекет мага эмне кылды эмес, мамлекетке эмне кылдым, адамдар мага эмне кылды эмес, адамдарга мен кандай жакшылык кылдым деген аруу тилек, ой, максаттар менен башкаларга үлгү, өрнөк, ибрат болуп жашаган жакшы инсандардын жакшылыгынын шарапаты дегендей, ошол элдин берешендиги менен, жоомарттыгы менен, айкөлдүгү менен, ошол инсандардын мээримдүү жүрөктөрү себеп болуп, мына бул Зейнеп эжекебиз дагы кыска убакыттын аралыгында ушундай жаркыраган, Аллах Тааламдын рахматы төгүлүп турган, ушундай толугу менен бүткөн үйлүү болуп отурат. Бисмиллахи рахмани рахим. Нахмадуху нусалли ала расулихил карим. Ама бa'д. Ассаламу алейкум, урматтуу аталар, апалар, агалар, бир туугандар. Биринчиден, бүткүл ааламды жок жерден жараткан, ошол заттын буйругу менен таң атып да күн баткан, чыныгы жаратуучу Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн эң эле төрүнөн чыккан салаваттар жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин бүгүнкү үйүңүздөр кут болсун. Албетте, урматтуу туугандар, мен айтайын дегеним, кыргызда жакшы сөз бар. Жоону кырса эл кырды, жоону кырса эл кырды, аты калды Манаска депчи. Албетте, бул үйдү салса, Ак Терек айылы, мына ушул жерде отурган сиздер салдыңыздар. Албетте, аты Ыйман Аманат коомдук фондуга калды. Буга чыдайсыздар, ыраазы болосуздар. Жер бериңиздер, жерди айыл өкмөттүн бюджеттен ажыратып, токтом чыгарып, ушул жерге ажыратып бергенбиз. Анан айыл өкмөттөн 10 тонна цемент, анан трактор, техника менен тегиздөө иштерини, анан шагыл төгүп берүү иштери боюнча жардам бергенбиз. Биздин Зейнеп эженин үйү жакшы үй болсун, тойлор болсун. Ошо биздин айыл өкмөттүн тилегибиз, берешен адамдар көп болсун да. Буга чейин мен көбүнчө мына өкмөт тарапка кайрылдым, мага жардам бергиле деп. Өкмөттөгүлөр деле жардам беришти, цементимди каралашып, мына жерим сүрдүрүп, өтө көп жардам берди, ыраазычылык билдирем. Анан мына Али укабыз менен. Таанышып калып, эже болду, бүтүрүп берем деди. Азыркы учурда өтө жакшы. Бүгүн ушунча элди чакырып, бир нан бериш канча, бир адам чакырган канча, азыр ушунча адам келип, ушунча мына үйүмө канча адамдар келип атат, мына муфтилер келип атат. Өтө сүйүнүчтөмүн, толкунданып турам, сүйүнгөнүмдөн ыйлап атам, сүйүнүп атам. Мына эл деген, мына өкмөт иштегендер, мына эл журт, коңшу колоң, тууган урук деген, мына баардыктары келип, мына үйүмдү көрүп, сүйүнүп, аш жеп, тамак жеп, мындай жакшы акыбалда болом да. Урматтуу берешендер, мына бүгүн Ыйман Аманат Нуру коомунда бүгүн 39-үйүбүздүн ачылышы болуп атат. Жоону кырса эл кырды, аты калды Манаска демекчи, албетте, бул үйдү сиздер салып атасыздар. Сиздердин берешендигиңиздер менен мына ушундай жетим жесирлерге, кыйналып аткандарды сүйүнтүрүп атабыз. Аллах субхана таала сиздерди дагы акыркы кыяматта өзү сүйүнтүргөн болсун. Урматтуу туугандар, албетте, биз жөн гана себепчи гана болуп атабыз. Эң негизгиси сиздердин берешендигиңиздер. Албетте, сиздердин ошол бизге ишенип бергениңиздер үчүн мына ошентип, кудай буюрса, 40-үйдүн ачылышыга жетип калдык. Кийинкиси дагы 40-үйдү дагы башкача түрдө бир ачып, жалпы элди дагы чакырайлы деп атабыз. Албетте, бунда сиздердин колдоп, сиздердин ишенип, сиздердин жан дүйнөңүздөр менен адалдан берген акчаңыздар менен мына ушундай нерселер бүтүп атат. Албетте, урматтуу тууган, бир адам эч качан эл болбойт, бир тамчы эч качан сел болбойт дегендей, эгер сиздер бербесеңиздер, сиздер жок боло турган болсоңуздар, анда биз эч ким эмеспиз, сүйлөп сүйлөп эле калып кетмекпиз. Урматтуу тууган, ошол биздин сөздөрдү жерге таштабастан, сиздер ошо берешендик кылгандыктан, бүгүнкү күнү мына Бүзайнап эжебиз дагы, машалла, үйлүү болуп, кубанычы койнуга батпай, анын жүзүнү көрө турган болсоңуз, сиз дагы деле бергиңиз келет, урматтуу тууган, болду, берейин депчи. Чынында эле аалымдар айткан экен, Алла Таала мал дүйнө байлыкты карап отуруш үчүн жараткан эмес, балким мал дүйнө байлык менен кыйналган мусулман бир туугандарды караш үчүн жараткан депчи. Ошондуктан ошолор менен калган туугандарды да карап коелу. Буюрса, баардыгыбызга дагы сүйүнүч болот. Аллах Таала берешендигиңиздерди көбөйсүн, бар болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.